чүй облысындағы су тартыштығы дейхандарды ұбайымға салды Алардың егін талалар қорап бір жылық түшімден қол жуып қалу қорқыны бар Бейлік өкілдері көйгөйдің бірден бір себебі толырды күн бай мөңгүлөрдүн жатқаны жатқаны екенін айтуды. айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги чүй облусуна пресс тур уюштуруп дарыяларды жана суу сактагычтарды көрсөтүп келди пресс тур учурунда журналисттерге аламүдүн ала арча кегети ысык ата дарыялары жана андагы суу сактагычтардагы бөлүштүрүүчү жайлардагы азыркы кырдаал тааныштырылды баардык жерде суу былтыркыга салыштырмалуу кеминде үч эсеге азайганы белгилүү болду чүй жана ысык ата райондорунун дыйкандар үмүт артып отурган кегети дарыясындагы суунун көлөмү алты эсеге чейин түшүп кеткен суу ресурстары агенттигин ысык ата райондук башкармалыгынын жетекшісі Ерлан өмүралиев сууну башка жака сатмак тургай өз айылдарына жеткирүү кыйын болып жатканын айтат суу ресурстары агенттигинин аламүдүн райондук башкармалыгынын жетекчиси максатбек бозов абанын температурасы жыйырма градуска көтөрүлсө гана мөңгүлөр ээрип суу келерин билдирди суу ресурстары агенттигинин директору алмазбек сокеев биринчи июлдан кийин күн жылып мөңгүлөр ээрисе суу көбөйөт деп үмүт артууда тез арада талаптагы сууну табуу мүмкүн эмес ал эми жакында жер алдынан сууну сордуруп чыгаруу системасына киришэрин жана кийинки жылы сууну үнөмдүү пайдалануу багытында бир нече долбоор ишке ашырыларын белгиледи дыйкандар мындай суу тартыштыгы тарыхта биринчи ирет болгонун айтууда аларда жем чөптүн баасы былтыркыдан эки эсе жогорулады эгерде айдоо аянттары азыр суугарылбаса эгин куурап жем чөп дагы кымбаттайт деген болжомол бар